Бишкек шаарынын жергиликтүү коомчулугунун өкүлчүлүктүү жыйынына 500 талапкер катышты. Бишкек шаардык кеңештин өкүлдөрү белгилегендей, элдик курултайга 60 делегат гана шайланат. 500 адамды биз 58 жерден, шаардын ар кандай жерлеринен, жаңы конуштардан, шаардын ичинен 58 жерде депутаттар жыйын өткүзүп, ошол жерден бул жакка 500 адамды алып келдик. Ошол 500 адам арасынан 60 адамды элдик курултайга, Кудай буйруса 15 декабрга биз бүгүн тандап алабыз. Тандалуу эми демократический өтөт. Элге салабыз, ар ким өзү көрсөткөн адам мандат көтөрүп, мандат менен шайлап алышат. Жергиликтүү жамааттар, сиздерди элдик курултайга делегат болууга талапкерлерди бөлүштүрүү боюнча Ченемге ылайык Ленин районунан 125, Октябрь районунан 140, 1 май районунан 101, ал эми Свердлов районунан 134 депутат болду. Алар делегат болуп калса, элдик курултайдын жыйынында шаардыктарды түйшөлтүп турган кандай олуттуу маселелерди көтөрө турганын билишет. Курултайдын делегаты болуп шайланып калсак, биз ушул курултайдын институтунун өнүгүшү кандай турат, эмне иш менен алектенет, ушул жөнүндө мен маселени көтөрөйүн деп атам. Эгер делегат болуп шайланып калсам шаарда. Эске сала кетсек, 15 декабрда Бишкекте 2-нчи элдик курултай өтөт. Бул жолку курултайга 700 делегат катышары күтүлүүдө. Нургүл Жумабекова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.